Саламатсыңар, урматтуу окуучулар. Бүгүнкү сабагыбыз мамлекеттик тил предмети боюнча 8-нчи класстар үчүн темабыз пышыктоочтун милдетин аткарган сөздөр. Бүгүнкү числону жазгыла. Теманы жазып, пышыктоочтун милдетин аткарган сөздөр сабагыбызды баштайбыз. Демек, балдар, биз 2-нчи жана 3-нчү чейректе бышыктоочтун кандай сүйлөм мүчөсү экендигин, анын кандай түрлөрү бар экендигин толук өтүп өткөнбүз. Ошентсе да бир сыйра кайталап эсибизге салып коелу. Бышыктооч сүйлөмдүн айкындоочу мүчөсү. Ал кыймыл аракеттин түрдүү кырдаалын, ордун, мезгилин, сыпатын, санын, максатын, себебин билдирет да. Кандай, канча, кайда, качан, эмне себептен, эмне максат менен деген суроолорго жооп берет. Бул белгиленген жазылган суроолор балдар, эң негизги гана суроолору. Ал эми мындан башка дагы бир канча суроолору бар. Эсиңерде болсо, мисалы үчүн кандай деген эле эмес, кандайча, кантип деген да суроолор берсек болот. Мен эң негизги суроолорду гана жаздым бул жерге. Мисал үчүн жамгыр түнү бою челектеп жаады. Эмне болду? Жаады. Баяндоочу сүйлөмдүн эмне жаады? Жамгыр жаады. Сүйлөмдүн эси жамгыр качан жаады? Түнү бою жаады. Кыймыл аракеттин мезгилин билдирип турат. Мезгил бышыктоочу. Жамгыр кантип жаады? Челектеп жаады. Кыймыл аракеттин сыпатын билдирип турат. Бүгүнкү темабыз балдар, бышыктоочтун милдетин кайсы сөз түркүмдөрү аткарары жөнүндө биз маалымат алабыз. Эсибизде болсо, морфология бөлүмүн өткөнүбүздө биз сөз түркүмдөрү жалпы 12 сөз түркүмү бар экенин өткөнбүз кыргыз тилинде. Демек, бышыктоочтун милдетин маани берүүчү сөз түркүмдөрү аткарат. Алар зат атооч, сынатооч, санатооч, тактооч жана чакчыл. Негизинен ушул сөз түркүмдөрү көбүнчөсү сүйлөмдөрдү бышыктоочтун милдетин аткарат. Азыр болсо булардын ар бирине бирден токтолуп, мисалдар менен көрсөтүп берейин. Зат атооч балдар көбүнчө бышыктоочтун милдетин, орун бышыктоочтун милдетин аткарат. Мисал үчүн тоодо кар калың жаайт. Каерде? Тоодо. Барыш, жатыш, чыгыш жөндөмөлөрүндөгү зат атоочтор. Балдар айылда эс алышты. Каерде? Айылда. Жол болсо мектепке кетти, үйдөн чыкты. Кыймыл аракеттин багытын билдирген сөздөр зат атоочтор, орун бышыктоочу болот. Сынатооч сыпат бышыктоочтун милдетин аткарат. Мисал үчүн шамал катуу сокту. Кандай сокту? Катуу сокту. Апамдын маанайы күндөй ачылды. Кандай ачылды? Күндөй ачылды. Сынатоочтор сыпат бышыктоочтун милдетин аткарып турат. Санатооч өлчөм бышыктоочтун милдетин аткарат. Мисал үчүн сырт да мылтык 2 жолу атылды. Канча атылды? 2 жолу атылды. Туткундар 10-10 тизилишти. Канчадан тизилишти? 10-10 тизилишти. Санатоочтун бардык түрү 6 түрү ушул өлчөм бышыктоочтун милдетин аткарат. Тактооч көп учурда тактооч бышыктоочу болот балдар. Ал мезгил, сыпат жана өлчөм бышыктоочтордун милдетин аткарат. Мисал үчүн көпкөн жигит көп сүйлөйт. Канча сүйлөйт? Көп сүйлөйт. Кыймыл аракеттин өлчөмүн билдирип турат. Айбек англисче ырдады. Кандай ырдады? Англисче ырдады. Кандайча ырдады? Кыймыл аракеттин сыпатын билдирип турат. Кышында аюу чейинге кирип уктайт. Каерде уктайт? Качан уктайт? Кышында уктайт.
Kıymalı hareketin mezgilini bildirip durat. Alemi çakçıl yetiştiğin özgöçü forması sın sıfat bışık doğuştuğun milletine karat. Misal üçün, gün uyasına kıl kıldap batıp baracaktı. Kan tip batıp baracaktı, kıl kıldap batıp baracaktı. Mugalim sabakka şaşıp girdi. Kan tip girdi, şaşıp girdi. Bul sayttan baldar, uşul kitepti skaçat etip alasınar. Özün gördüm telefonun arka. Anan uşul kitepteki könügülördü işteybiz. Bul kitep bizim uşul mektepte liseyde koldonup bile jürgön kitebibiz. Kitaptin birinci könügü silerge 153 könügü 100-cü bette açasınlar. Tekstte okup çıkıp, bışık doğuştur, katışkan sülümdördü köçürüp yazasınlar. Kaysı jönlümöde turgandığın anıktaysınlar. Bul birinci könügü. Alemi ikinci könügü bolsa 151-ci. 101-ci bette bul. Sülümdördü okup çıkasınlar. Bışık doğuştur, milletin atkargan sözlördü tağıp köçürüp yazasınlar. Bul iki könügünü söz üstürdü depterinerge atkarıp anı muallimderinerge jönötösüngör. Кийинки көнүгү төмөндөгү сөздөрдү катыштырып сүйлөмдөрдү түзөсүңөр. Демек карап көрсөк бул сүйлөмдөрдүн бардыгы бышык доштун милдетин аткара турган сөздөр экен. Буларды 12 сүйлөм түзүп өзүңөрчө бышык доштун милдетин аткаргыда көп сүйлөм түзүп көрөсүңөр. Тапшырма. Биз музейге барганда şunday atalıştağı temada çakan esse jazasınlar. Essedeki bışık doğuştordun astın sızıp belgilep koyosunlar. Jazgan işin yerdi sürötkö tartıp anı WhatsApp arkalı muallimderinerge jönötösüngör. Köngül burganıңар үчүн чоң рахмат балдар.